2019 жылы 1 январдан тартып Кылмыш жазы кодекси, Жоруктар кодекси жана Кылмыш процессуалдык кодекси жүзөгө аша баштады. Жаңы Кылмыш процессуалдык кодекси боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри түзүлдү. Эми мындан ары милициянын 102, тез жардамдын 103, ыкчам байланыштын 112 телефон номерлерине түшкөн маалыматтар өзгөчө кырдаалдар министрлигинен же массалык маалымат каражаттарынан, же кызматтык адамдардан келген билдирүүлөр, же жарандардын арыздары маалыматтык электрондук журналга катталып, өзгөчө номер менен билдирме талон берилет. Андан кийин кылмыш же жорук жасалганы боюнча факт 24 сааттын ичинде бирдиктүү реестрге катталат. Кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине окуя катталгандан кийин сотко чейинки өндүрүш башталып, тергөө иштеринин жүрүшү толук бойдон бирдиктүү реестрге киргизилет. Кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестринин техникалык мүмкүнчүлүгүнүн кеңейиши менен андан ары кылмыш ишинин сотто каралуусу жана соттун чечимдери, соттун чечими боюнча кылмыш жаза аткаруу системасына өткөрүлгөнү боюнча маалыматтар системага каттала баштайт. Кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Генералдык прокуратура, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети, Ички иштер министрлиги, жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы, соттор жана соттук департамент, экономикалык кылмыштар менен күрөшүү мамлекеттик кызматы бирдиктүү электрондук система менен кошулуп, бирдиктүү реестрдеги ушул процесстердин баары башкы прокуратуранын көзөмөлүндө болуп турат. Кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестринин кириши менен тергөө иштеринин жана анын соттук кароо мөөнөттөрүнүн сакталышын камсыз кылып, кылмыштар боюнча сот иштеринде адам укугу корголот. Ошондой эле коррупция жана кызматтык абалдан пайдалануу мүмкүнчүлүгүн азайтат. Кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестринин ишке кириши кылмыштар боюнча статистика түзүүгө жана мамлекеттеги жалпы абалды көрүп турууга жана ага жараша тиешелүү чечимдерди кабыл алууга шарт түзөт.